Кудай Таалам берер бекен десе, ага бербейт. Кудайым берсин, Кудайым мага берет деген якин менен дуба кылсаң, Кудайым сага сөзсүз түрдө берет. Кудайым мага жакшылык берет деген толук ишеним болсо, сага Кудайым берет. Эгерде күмөн ишеним болсо, анда Кудайым сага бербей коет дейт. Яғни сен дуба кылып атканда, Кудайга жакын болгуң келип атканда, Кудай жөнүндө кандай күмөн кылсаң, дал ошондой болот деген сөз. Демек, күмөнүңө Кудай Таала өзү. Күмөн деген, кыргызча күмөн дейбиз, болбосо араб тилинде күмөн деген якин деп дагы которулат. Зан деген бул күмөн деп айтылган менен, якин деген мааниси бар. Тагыраак айтканда, сен Кудай жөнүндө кандай ойдо болсоң, Кудай дал ошондой мамиле кылат сага деген сөз. Кудайдан сураганды билиш керек. Сурап атканда Кудай Таалам анык берерин билиш керек. Биз бирөөгө сурап барганда, анда барбы, жокпу дейбиз да. Мисалы үчүн, бирөөдөн пул сурап барабыз: «Таксыр, мага 1000 доллар берип туруңуз», — деп. Эми анда 1000 доллар болушу мүмкүн, болбошу мүмкүн, мисалы үчүн да. И болуп калса, бериши мүмкүн, бербеши мүмкүн. А Кудайдан сурап атканда биз болушу, болбошу мүмкүн деген сөздүн болушу мүмкүн, анткени анын казынасы кенен.